Синяк покажи, подними. Синяк мынакей, мына мени көгөртүп саап, конвой менен келип, мени кишкен алып келип, солдаттар сабады. Конвойдун эмеси ак түскөн, мынакей, Кемпирабад деген жазуумду күч менен, могу эмелер менен күч менен жерге жаткырып алып сабап, мынакей, кабыргага уруп, могу спирттер менен менин буякта Кемпирабад деген жазуу менен Ачын деген жазууну өчүрүп атат. Беспредел коюпту аяка начальник күбө СИЗО эмелер, конвойдо акт түзүлгөн, бүттүк. Ошон үчүн азыр ПКга кат жазып койдук. Булар өтө эле беспредел кылып өтүп, адамдын өмүрү, ден соолугун карабай калды. Мынакей, ачык сот, Кемпирабад деген сөздөн булар эле коркуп атат.